Чоң Тала айылдык мектебинин өрттөн жабыркаган бөлүгү мына мынтип кайрадан курулду. Бул корпус 100 окуучуга эсептелип, жеңил типтеги конструкция менен тургузулган. Ашкананын ортосунан бөлүп экиге кан акылдыктагы, анан бир жактагы кошумча профсоюз кабинетти дагы кайтадан актап даярдап, анан окуучуларды киргиздик. Бирок чындап кабинеттерибиз тар. Эмнеге талапка жооп бербейт, шарты туура келбейт. Кандай болсо дагы эптеп ошол эски жылды аяктадык, буюрса жаңы жылдын жаңы окуу жылынын алдында ошол жаңы окуу корпусуна киребиз деп бардыгы ушу кубанып турган чагыбыз азыр. Бирок Чоң Тала айылы жаңы мектепке муктаж экени талашсыз. Анткени мындагы билим уясы чакан-чакан 4 корпустан туруп, советтен калган колхоздун эски имаратында жайгашкан. Андыктан класстары сабак өтүүгө тар жана кышкысын жылытууга өтө кыйын. Мындан улам мектеп жамааты 225 орунду жаңы мектеп куруу керек деген айтат. Типтүү мектепке өтө муктажбыз. Азыр эч кандай шарт жок биздин мектепте. Балдар эшикти ачканда эле сыртка чыгат. Кышында жылуулук сакталбайт. Жайкысын ысык класстар. Ошон үчүн мамлекет тарабынан бизге көңүл бурулуш керек. Суранып кетебиз. Анан калса мектеп сел өтүүчү сайга жакын болуп, айланасы тосулган эмес. Андыктан окуучулардын коопсуздугу да ата-энелерди жана мугалимдерди ойлондурбай койбойт. Мектептин жанынан чоң бир сай өткөн, окуучулар үчүн кооптуу. Биз окуучулар эгерде ал жака түшүп кете турган болсо, бизге да анын жоопкерчилиги түшүп калат мойнубузга. Ошол окуучулар түшүп кетеби деген тынчсыздануу менен иштеп келебиз. Баткен районунун аймагында жалпысынан 53 мектеп, 45 балдар бакчасы бар. Жаңы окуу жылына карата алардын баарында кезектеги оңдоп түзөө иштери аяктаган. Бирок райондо авариялык абалда болгон 10 мектеп бар. Бул ошол өзгөчө кырдаалдар министрлигинин алынып комиссия түзүлүп, ошолордун кортундусу чыгарылган авариялык абалда деп табылып. Ошонун ичинен бизде ушул бир мектептин курулушу башталган авариялыкты мына Орто Боз айылындагы Жолдошбай Момунов атындагы орто мектеби. Андан калган андан тышкары калган мектептер дагы ошол жаңы типтүү мектептердин курулушу боюнча сунуштар министрликке жогору жактагы бардык ведомство органдарга жөнөтүлгөн. Быйылкы жаңы окуу жылына карата Баткен районунун аймагында Чоң Тала айылындагы мектептин жаңы корпусунан сырткары Газ айылына курулган 225 орундо жаңы мектептин ачылышы күтүлүүдө. Ал эми ушул жылдын аягына чейин Сай жана Үчтөбө айылдарындагы билим уяларынын курулуштары аяктаары мерчемделген. Максатбек Акылбеков, Рыскулбек Акматали уулу, Ала Тоо 24, Баткен облусу.